ар бир өкүл ата болгон, өкүл апа болгон киши туура түшүнүш керек. Бизде Кыргызда мына өкүл ата деген, өкүл апа деген нерсе аябай чоң бир мындай бактуу орун. Эми шариятыбызда бекем болбосо дагы, бул биздин кыргыздын салтында аябай бекем болуп калган. Билесиңер ушуну? Бирөөнө өкүл болгондо сен жетик болушуң керек. Эгерде жетик болбосоңор, анда өкүл ата, өкүл апа болбогула. Өзүңдүн аялың менен, өзүңдүн күйөөң менен маселеңди чече албаган адамдардын өкүл ата, өкүл апа болушун мен каалабайм. Үлгүлүү, жашоодо субханалла мындай бир жакшы тарабынан көрүнгөн, ичинде да сыртында жакшы болгон, үй бүлөлүк мамиле жакшы болгондорду койгула. Анан бизде бир эме болуп калган, ийгиликке жеткен, бай болгон адамды өкүл ата коюп эле чуркап жатканышты. Жок, андай эмес. Мен булар менен баш отуңар менен катышып кеткиле деп айтпайм. Өкүл ата, өкүл апа менен. Баягы жерде дуу болуп бүттү. Бирок өкүл ата, өкүл апаңардын силерге кыла турган чоң кызматы ушул. Ай, мынакей мен сага өкүл болдум, эми жакшы жүргүн, диндар болгон, Кудайдан корккун, арам иш кылбагын деп айтышы керек. Жана өкүл апа болгондо ошондой болуш керек. О, тырмагын 7 сантиметр өстүрүп алган, бияка веер кылып жар птица болуп алган, бияк жана ниндзя болуп алгандар койбогула. Анча мынча субханалла, керек болсо уялып кыргызча да болсо аркасына жол салынгандарын карагыла. Чудасарбы? Мына ошол аял, мына ошол өкүл болгон кызына, кыз деп атат да. Эми сен балаңа эмес, кызыңа, ошол кыз болуп атканга барып туруп күйөөңдү сыйла. Кудайдан корк. Акысына жедирбегин. Кыяматта коркосуң, коркунуч болот. Күйөөңө жакшы мамиле кыл. Тилиң менен, колуң менен зыян келтирбе деген сөздөрдү айтышы билдет. Эгер аны айтпаса, анан куда болуп төргө отуруп, өкүл атасы деп коюп анан жүрсөңөр, анда силер эми күнөөкөр болбойсуңар. Бирок акысын аткарбаган болосуң. Чыныгы эмне койсо сени ошону кылбаган болуп эсептелет. Түшүнүп атасыңарбы? Жаштар азыр катышкандар менен ой өкүл ата кылып калыптыр дегендер сөздөр чыгып атат азыр. Катышканы менен. Жок, андай кылбаш керек. Силердин айта турган нерсеңер ушул. Качан эгерде кимдир бирөө өкүл ата коем деп атса, аны катышкан эмес, акылдуураак койгонго аракет кыл.